Биздин Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусуна 104, жүздөнүү, оңго! Дүйнөдө 7000 тил, 2500 улут болгону менен, бүгүнкү күндө Бириккен Улуттар Уюму тарабынан 193 эл мамлекет катары таанылган. Кыргыз эли ошол мамлекети бар бактылуу улуттардын бири. Жер бетинде 60ка жакын эл өзүн мамлекет катары эсептегени менен, дүйнөлүк коомчулук жана ошол эле Бириккен Улуттар Уюму аларды мамлекет катары тааныбайт. Ал эми биздин Кыргыз Республикабыз дүйнөнүн дээрлик баардык өлкөлөрү тааныган, баары менен эл аралык дипломатиялык мамиле түзгөн жана дүйнөлүк тиешелүү институттар менен иштешип жаткан толук кандуу эгемендүү мамлекет. Эгемен мамлекет болуу ар бир улуттун түбөлүк максаты, тынымсыз күрөшү, кыял тилектеринин туу чокусу эмеспи? Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн тарыхы да узак жана татаал болгон. Өткөн тарыхка көз жүгүртүп, кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн жылдызы жанып же ынданы өчкөн, жемиштүү же жеңилүү ызасын тарткан, кең аймакты кучагына алган же бучкактай тарыган, бактыга мол же таалай колунан учкан ар кандай кезеңдерди башынан кечиргенин көрөбүз. Ошондой болсо да, кыргыздар түрк элдеринин ичинен эң биринчилерден болуп мамлекет түзгөн эл экендиги тарыхый чындык. Ученые с мировыми именами сказали, что древние киргизы во втором веке до нашей эры вот в районе Западной Монголии построили первое киргизское государство, которое называлось Гегунь. Гегунь. Во втором веке до нашей эры, что история киргизов вот сколько тысяч лет, понимаешь? Что киргизы создали, первые создали среди народов Сибири, создали сибирскую государственность. Не китайцы, никто, киргизы, не монголы, не корейцы, не японцы, не тунгусы, не маньчжуры. Киргизы создали древнюю государственность, которая со второго века до нашей эры. Көз карандысыз өз алдынча мамлекет куруу Борбордук Азиядагы байыркы элдердин бири кыргыздардын түп максаты, улуттук идеясы болгон. Ушул идея, пассионардык мотивация ар кайсы мезгилде ар түрдүү кармашта элдин элдүүлүгүн сактап, кыргыздын тарыхый аренада барчылыгын аныктап келген фактор болгонун байкоо менен, ар бир муун ушул миссияны мойнуна алып, тарыхый шартка, кырдаалга жана өз дараметине жараша аткарып келгенин байкоого болот. Мына ары барбай эле кийинки биздин замандын мезгилиндеги Барсбектин мезгилин алалы. Барсбек ошол мезгилдеги ташка жазылган маалыматтарга караганда, ошол мезгилдеги эң күчтүү каганат бул кыргыздар болгон. Эң күчтүү каган Барсбек болгон. Ошон үчүн түрк кагандары дагы Барсбекке өзүнүн жакындарын, кыздарын үйлөндүрүп, ал менен жакын болгусу келген. Барсбек каган кийин чыккынчылык менен өлтүрүлүп, душмандарынын колунан каза болгондон кийин дагы кыргыз мамлекеттүүлүгү токтоп калган жок. Барсбек кагандын мезгилинен кийин көп өтпөй эле мына уйгур каганаты ошол мезгилде эң күчтүү мамлекеттердин, каганаттардын бирөөсү болчу. Алар менен 20 жыл согушуп отуруп туруп, мына кыргыздар улуу дөөлөтүн курган. Ошол мезгилде Евразия аймагындагы кеңири аймакты ээлеген кыргыздардын дөөлөтүнө кошуна кытайлар, батыш менен чыгыш, ошол аймактагы бүт мамлекеттер суктанышып, кыргыздардан көп нерсени үйрөнөлүк деген аракеттерде болуп келишкен. Бул Кыргыз империясы 840-жылдан баштап бир 920-жылдарга чейинки жашап, мына ошол Кыргыз империясы ички жана сырткы душмандардын аракетинен, Абылке Көбөшкө окшогондордун аракеттеринен ыдырап, акыры алсызданып, акыры кыйрагандан кийин кыргыз мамлекеттүүлүгү көпкө чейин болбой келгендиги бул тарыхта белгилүү. Дүйнөнү дүңгүрөткөн улуу окуяларга бай 20-кылымда кыргыз эли да өз тагдырындагы бурулуш окуяларга күбө болду. Айрыкча өткөн кылымдын биринчи чейреги кыргыздар үчүн улуттук жактан уюмдашып жашоонун формасын тынбай издөөнүүсүнүн мезгили болгон. Өз алдынчылыкка умтулуунун алгачкы аракети 1916-жылкы көтөрүлүш болуп, анын кесепети улут үчүн канчалык оор болбосун, мамлекеттүүлүккө жетүү максатын майтара алган эмес. Октябрь революциясына уда Орто Азия чөлкөмүндөгү жашаган башка этностук улуттардын көлөкөсүндө калып калбоо аракети кыргыз элинин соңку мамлекетин куруунун жаңы мүмкүнчүлүгү болуп калган. 1918-жылы, 17-жылы революция болду, 18-жылы РСФСР түзүлдү, Закавказский федерация түзүлдү, Прибалтийский федерация түзүлдү. Ал эми бул Түркүстан, Орто Азия, чоң далдайган Борбор Азиянын мамлекеттерин бириктирип, Түркүстан АССР деп жарыялашкан да. А мына ошол федерациялардын ичинде мамлекеттер туруп атат да. Мисалы, Россия Федерациясынын ичинде автономный республикалар, областтар турат. Ошо Закавказский федерациянын ичинде автономный республикалар турат, Прибалтийский. Анан ошондо бул Орто Азиянын интеллигенциясы маселе коюшкан. 1916-жылкы Октябрь революциясынан кийин Түркүстан крайында совет бийлигинин орношу менен улуттук чек араларды аныктоо маселеси келип чыккан. Бүткүл союздук Борбордук аткаруу комитетинин 1920-жылы 27-августта Түркүстанды административдик жактан бөлүштүрүү жөнүндө кабыл алган токтомунун негизинде Орто Азиядагы жооптуу кызматкерлердин улут маселесине арналган жыйыны өткөн. Анда Ишеналы Арабаев сүйлөп, кыргыздардын өз алдынча улут экенин, бирок алар улут катары эч жерде эске алынбаганын сындаган жана кыргыздар өз автономиясын түзүүсү керектиги тууралуу маселе көтөргөн. Мына Октябрь революциясы, падыша тактыдан кулады, андан кийин Октябрь революциясы келди. Октябрь революциясы келгенде эле ме, кыргыз, сен өзүңдүн мамлекеттүүлүгүңө ээ бол деп белек катары тартуулап койгон жок. Кыргыздарды ойлогон жок. Кыргыздын мамлекетинин ал убакта болушун дагы каалабагандар, иштен жана сырттан чыккан бизден ириткен душмандарыбыз дайыма кыргыздын мамлекети болбосун деген аракеттерди жасашты. Кыргыздын мыкты чыккан Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов, Иманалы Айдарбеков, Ишеналы Арабаев жана башка кыргыздын мыкты мыкты инсандары жок. Кыргыз деген эң байыркы калк, тарыхы ушунчалык терең. Биз казактардан айырмаланып турабыз. Кыргыз АССРнин курамында, Жети Суу облусунун курамында, бул жагы Фергана облусунун курамында болбошу керек. Кыргыздар өзүнүн мамлекеттүүлүгүнө ээ болуш керек деген күрөш ушунчалык күчөдү. 1922-жылдагы Тоолу облусун түзөбүз деген аракетке дагы, жыйындын чечимине дагы ошол мезгилде Бабаханов, Кудайкуловго окшогондор каршы чыгып, ал мамлекеттин түзүлбөй калганда түздөн түз ошолордун салымы бар. Натыйжада кабыл алынган чечим жыйында Сталиндин бир телеграммасы менен жок болду. Себеби улуттук боштондук көтөрүлүштөн кийин совет бийлигинин мезгилинде буржуазиялык байманаптын тукумдары ушинтип буржуазиялык мүнөздөгү мамлекет курууга аракет кылып атат деген күнөө ал мезгилде өтө катуу болчу. 1922-жылдын 25-мартында Түркүстан компартиясынын Борбордук комитети Жети Суу облусун райондоштуруу жөнүндө токтом кабыл алып, ага ылайык Пржевальск, Нарын, Пишпек жана Аулие Ата уездинин тоолуу бөлүктөрүн камтыган Түркүстан Республикасынын курамындагы Тоолу Кыргыз облусун түзүү чечими кабыл алынган. Бирок Тоолуу облустун түзүлгөнүнө ошол эле кыргыз элинин дагы бир интеллигенция өкүлдөрү болгон Кудайкулов баштаган топ каршы чыгып, бул топту Ташкенттеги казак жетекчилигинин бир бөлүгү колдоого алган. Мына ошондо эки топ урушуп кеткенден кийин тиги Кудайкуловдун тобу анан кийин ызаланып, аларды кууп чыгышат да. Ызаланып чыгып, анан Москвага телеграмма салышат. Телеграмма салганда, телеграммада кыскача минтип айтылат: «Силер совет бийлиги бул кедей кембагалдардын бийлиги деп айтпадыңар беле? Кул кутандардын бийлиги дебедиңер беле? А мына бүгүн кыргыз мамлекети, Кара Кыргыз тоолуу автономный областы деген кыргыз мамлекети түзүлдү. Ошонун башына бүт байманаптардын тукумдары келди», — деген. Анан санайт: Арабаев байманаптын тукуму, Абдыкерим Сыдыков байманаптын тукуму, ушул Жусуп Абдырахманов, Касым Тыныстар, ушулардын баары баягы ока таштуу үй бүлөдөн чыккан ошо адамдар болушкан. Ошолор себеби ошол ока таштуу үй бүлөдөн чыкканы үчүн ушу билим алып калышкан. Анан кедей кембагал каяктан билим алат эле? Себеби анда да акча төлөшкөн. Сталинге жазылган тоголок каттардын натыйжасында Коммунисттик партиянын Жети Суу обкому тарабынан 1922-жылдын 4-июнунда чакырылган уюштуруу съезди Сталиндин көрсөтмөсү менен таркатылып, декабрда Борбордук комитети Тоолу Кыргыз облусун түзүү боюнча мурдагы кабыл алынган токтомун жокко чыгарган. Что они делают после этого? Чтобы обезглавить это движение, они Сыдыкова снимают с партии, ой, снимают с должности председателя и отправляют в ссылку в Ташкент. Делают его заместителем народного комиссара внутренних дел Туркской республики. Вроде бы на повышение. Но через 2 месяца его снимают с этой должности и отправляют в наркомат сельского хозяйства Турк-республики начальником главного управления. Ну, тоже большая должность. Для кыргызов даже во сне не снилось. Ошондой чоң кызматтар. Анан ал жерден да алып таштайт, анан кийин андай партиядан исключить туда. Ну, то есть его вырубали, да, потихоньку. И он сидел в Ташкенте. В Ташкенте с Арабаевым сидел. Арабаева там вообще там чуть не уничтожили. Мусульманцы, консервативный, исламский там контрреволюционер, там, андай-мандай, темная мусульманская религия. Арабаев, который книги писал, там, учебники писал, газету выпускал, вот этот первую киргизскую газету на киргизском языке, Эркин Туу, он же редактор, он чыгарган да, ал. Киргизский арабский алфавит придумал он. Ошол адамды называют врагом народа. 1924 жылы 11 майда Түркүстан компартиясынын сегизинчи курултайы жана Орусия большевиктик компартиясынын Борбордук комитетинин Борбордук Азия бюросу СССРдин курамында РСФСРдин өз алдынча Өзбек СССРин жана Түркмөн СССРин түзүү сунушун көтөрүп чыкты. Андан тышкары, ошол эле курултай жана бюро Кара Кыргыз автоном областын түзүү демилгесин да колдоого алышты. Кыргыздардын саясий жетекчилигинде болочокку Кара Кыргыз автоном облусунун РСФСРдин курамында түзүү керекпи же РСФСРдин курамындагы Кыргыз АССРинин курамында түзүү керекпи деген суроо боюнча кызуу талаш жүргөн. Мында аймактык принцип менен караганда, Кара Кыргыз автоном областы кайсы бир автономный республиканын курамында туруш керек болчу. Бул жерде эки гана: или Өзбек АССРинин курамында, или Кыргыз АССР деп аталган казактын курамында туруш керек эле. Автономный область өзүнчө мамлекет катары тура албай, андай жок болчу, структура жок эле деп. Анан мына ошондо мына биздин ата бабалардын дагы бир мыктылыгы ушунда болгон да. Булар мына Кыргыз АССРинин курамына да кирбестен, Өзбек АССРинин курамына да кирбестен, булар РСФСРдин курамында кылып түзүшкөн да. 1924 жылдын 14 октябрында 11-чакырылыштагы Бүткүл Орусиялык Борбордук аткаруу комитетинин экинчи сессиясы кабыл алынган чечимге ылайык, РСФСРдин курамында Кара Кыргыз автоном облусу түзүлдү. Бул чечимди Бүткүл союздук Борбордук аткаруу комитетинин сессиясы да тастыктады. Кыргыздын мыктылары эч качан ал жерден жеңилип калдык деп бүк түшүп отуруп калган жок. Кайрадан күчөштү, кайрадан жаңы аракеттер менен күрөшүп отуруп туруп, ушундай маселени Түркистан, Ташкенттен көтөрүштү, Алматадан көтөрүштү, Москвадан көтөрүштү, Бишкектин өзүнөн көтөрүштү. Ошентип отуруп, көптөгөн күрөштүн натыйжасында, аракеттин натыйжасында 1924 жылы 14 октябрда Кара Кыргыз автономиялуу облусу болуп, РСФСРдин курамында жаңы кыргыз мамлекетинин пайдубалы пайда болду. Бул чечим өзгөчө чечим, анткени ошол мезгилде эгерде ушул чечим болбогондо, төрт областта чачылып чачылып жаткан кыргыз эли, кыргыз улуту бир чек аранын аймагында бир мамлекетке бирикпейт болчу. Мына Сыр Дарыя областынын, Самарканд областынын, Фергана областынын, Жети Суу облусунун курамындагы кыргыздардын баардыгын бириктирген Кара Кыргыз автономиялуу область деген мамлекет пайда болду. Ошол мамлекет акырындап акырындап облустан кийин союздук автономиялуу республикага айланды. Союздук автономиялуу республика ушул күрөштүн, аракеттин натыйжасында, ушундай көптөгөн кат жазуулардын натыйжасында кийин 1936 жылы Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасына айланган. Бул 15 союздук республиканын ичиндеги Кыргыз республикасы, союздук республикасы кийин 1991 жылы эгемендүүлүккө ээ болгондо, ошол чек ара, ошол мамлекет эгемендүү кыргыз мамлекетине айланды. Ошон үчүн биз ар дайым ушул Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгында анын кадыр баркын, тарыхтагы ордун терең билишибиз керек. Себеби ошол мезгилде ошол мамлекет түзүлбөй калганда, анда биздин түндүгүбүз Жети Суу облустуна карап, түштүгүбүз Фергана облустуна карап, ал эми азыркы Талас облусу, Сыр Дарыя областына карап чачылган, өзүнчө башка элдердин курамындагы жашаган, өзүнүн мамлекеттүүлүгү жок элге, улутка айланмакпыз. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу көтөрүлсүн! 5000 жылдык тарыхы бар алыскы Сибирь жана Борбор Азияны камтыган Кыргыз талаасы деген мейкиндикте көчүп конуп жашап келген көчмөн жоокер кыргыз эли азыркы заманбап Кыргыз Республикасы деген көз карандысыз мамлекеттүүлүгүнүн жарыялаганына быйыл 2024-жылдын 31-августунда 33 жыл болот. Өткөн тарыхка көз жүгүртүп, кылымдарды карыткан кыргыз элинин Барсбек каган, Мухаммед Кыргыз, Кубат би, Ормон хан, Үмүт Аалы, Осмон датка, Полот хан, Канаат хан, Мөкүш хан, Баатыр хан, Ыбрайым Төлөө уулу сыяктуу баатырлары, жадидчи агартуучулары болбосо, 1898-жылкы Анжиян көтөрүлүшү, 1916-жылкы улуттук боштондук көтөрүлүшү, 1917-жылы Алаш Ордо жана Түркистан автономиясы үчүн күрөш жүрбөсө, 1922-жылы Тоолуу облусту, 1924-жылы Кара Кыргыз автономиялуу облусу, 1926-жылы Кыргыз АССРинин, 1936-жылы Кыргыз СССРин түзүү үчүн аракеттер жасалбаса, Эшеналы Арабай уулу, Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов, Абдыкадыр Орозбеков, Төрөкул Айтматов, Касым Тыныстанов, Баялы Исакеев сыяктуу бабаларыбыз келечек үчүн күрөшпөсө, анда 1991-жылы мамлекеттик эгемендикке жетмек эмеспиз. Ошондуктан тарых тек гана өткөн жөнүндө эмес, ал биздин бүгүнкү жана келечегибизди калыптандырган тирүү баян экендигин унутпашыбыз керек.